Ош Кара Суу жолу капиталдык ремонттон өтүп жатат. Курулушу өткөн жылдын этегинде башталган. Учурда иштин 30 пайызы бүттү. Пайдаланууга ушул жылдын этегинде берилери пландалууда. Бул жол союз мезгилинде курулуп, андан бери дээрлик 40 жылга жакын пайдаланылып келген. Алгачкы жолу толугу менен реконструкцияланып жатат. Мурда эки тилкелүү болсо, жаңылангандан кийин эки эсеге кеңейет. Долбоордун алкагында бир көпүрө да курулат. Жаңы жол менен кошо инженердик тармактар дагы жаңыланууда. Көчөлөрдү жарыктандыруу 18 чакырым, жер алдындагы электр линиясы 7 чакырым, жер алдындагы байланыш линиясы 7 чакырым, суу менен камсыздоо 7 чакырым, сугат каналы 3 чакырым, байланыш жана электр аба линиясынын тирөөчтөрүн көчүрүү 184 даана. Жол менен кошо бардык шарттары каралат. Жол четине тротуарлар, жарыктандыруулар, аны менен кошо вело жол дагы салынат. Жолго эки катмардан турган асфальт төшөлөт. Андан сырткары жол четине.